Могу жерден биягы жылкы базар, биягы уй базар болуп кетти. Биз жылкы базарды баштадык, уйларды тартып бүттүк, эки жолу тарттык тартканда. Ассалому алейкум, урматтуу Базар ааламы каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн апта күнүнө жекшемби, 6-февраль 2022-жыл. Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарындабыз. Жылкы жака өттүк. Так, могул ургачы дейт. Канча дедиңиз? Да, канча бул? 50 000. Канча айлык бул эми? 10 айлык, э? Жакшы, ургачы, 10 айлык дейт, 50 000. Байке, сиз канча сурап атасыз? 48. 48. Эркекпи, ургачы? Жакшы, 1 жаш болду элек, э, бул, э? 48 дейт. Мындай болгон талап. Кичинерегин сурайынчы. Байке, канча сурап атасыз буга? Жок, сураган жокмун. Алдыңызбы? Канча болду? 22 болду. 22. Эркек, ургачы экен бул? Эркек. Эркек. Канча айлык экен бул? Билбейм канча айлык экен. Мына алынып тур, 22 000. Байгеге алды. Байгеге эмне, улак? Улак каякта? Жыланбаш айылында. Жыланбаш айылында. Кандай улак, той улак, кандай? Бата алам элден, балама бата. А, бата улак экен. Жакшы, достор, улак качан болот? 12-си. 12-си. Февраль, суббота күнү. 12-февраль, суббота күнү бата улак болот экен, достор. Келгиле. Келиңиз, адрести толук айтып коюңуз. Сокулук району, Жаңы Арач айылы. Аха. Бата улакка келиңиздер. Мына байгеге Инстаграмда коюп. бар. Инстаграмда кайсы? Чыгаргам, инстаграмга чыгаргам. Көк бөрү Жаңы Арач деп жазса чыгат. Көк бөрү Жаңы Араш деп жазылса чыгат экен. Жакшы, өткөрүңүз тойду. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Аха. Шеф, канча сурап атасыз буга? 42ден, э? Эркек, ургачы? Ургачы. Булар канча айлык эми? 8, 7-8 ай болду. 7-8 айлыктар, э? Жакшы. А могу жылкы ким экен? Биздики. Канча сурап атасыз? 110 000. Мунун жашы кандай экен? 13-14 азыр болуп калды айгырда. Түшүнбөдүм. 13-14 жаш болду. 13-14 жашы. Бунун нелери бар же рабочийби? Рабочий эле, эмип жүргөнбүз, анан откормго коюп саталы деп. Откормго коюп саталы дедиңиз, э? Рабочий. Жакшы. Салам жолдоп койбойсуңар. Жакшы. Бирөө ушу үч башасыз, э? Бир бирге. Жакшы. Жакшы, сатыңыз. Өтүп кетейик. Мынакей камчы, жүгөн, тепкилердин баардыгы бар. Биз ылдый жакка өтөйүк эми. Улактын жылкыларыга. Так, муну да көрүшүп коелучу. Канча экен бул? 200 сурап атам. 200. Жашы кандай? Жашы жазга 4 жаш. Жазга 4 жаш, а? Так. Үйрөтүлдү, үйрөтүлө элекпи? Эки жолу минилген. Эки үч жолу минилген, э? Базар баа бердиби, сурадыбы? Базар баа беришти, 150 берип атат. 150 берип атат, а? Канча болот эми? Магазинский баасы. Келишебиз да. Келишебиз, а? Жакшы. Мына сындуу экен. Номер калтырасыңбы? 509. 0509. 07. 07. 07. Дагы 07. 35. 35. Бирөө элеби? Же дагы барбы? Бирөө. А могулар кимдики, машинабы? Билбейт экен, хозяин таппай атат жаатыр. Эси жок, а? Жакшы. Так, мына рабочий. Канча экен, жигит? 115 000. Жашы кандай мунун? Кунанбы? 2 жаш, а? 115 000. Үйрөтүлүп туруп болду, э? Жакшы. Мына 115 000. Могу кимдики? Кепке машина экен? Мунун ээси жок экен. Жакшы жылкы экен могу. Байке, силердики эмеспи могу жылкы? Ээси жок. Мондай болгон жылкы. Так, наркы жакты көрөйүкчү эми. Деу дейт, номер один. Улак кунан окшойт. Ассалому алейкум, ака. Канча сурап атасыз? Тартпаймынбы? Макул. Сизчи? Канча сурап? Канча? 160. 160 000 дейт. Мына. 100гө болбойт бул бие, э? А сколько год ему? 7 жашта экен. Это рабочий, да? Рабочий, на. 160 000, кымбатыраак бирок. Маяк өтөйүкчү. Бияк чаңгытып алат да жылкылар. Мына. Охо. Мына чаңытып. Ассалому алейкум. Тартылбы, тарта элекпи? Ким? Башка да меники. Канча сурап атасыз бу? 150 сурап атам. 150 000. Жашы кандай мунун? Жашы жазга төрт асы. Жазга төрт асы, э? Эмнелери бар эми? Паспорттор менен документ жүгүр, бүлүктөрдө жүгүрүп жүргөн. Паспорт документи менен бар дейт. Буттары таза. Базар баа бердиби муну? А, берип атат, ар ким берип атат. Канча болот магазинский баа? 150 сурап атам. Түшүрүп берем. Түшүрөсүз, а? Жакшы. Номер калтырасызбы? Ооба. Айтыңыз. 700 0700 22 87 23. 22 87 23. Варианттар менен да болот. Кандай варианттар бар? Уй, пуй, кой, пой. Кете берет. Уй, койлорго болот экен. Жакшы. Чалыңыздар, достор, мына. Бир айландырып койбойсузбу? Торумдар көргөзөйүн. Мынакей. Чаласыздар, достор, мына. Ушу номерге. Я шеф, бул каякта, баягы үйүрдү? Мына үйдө жүргөн немеде, совхоз Фрунзеде. Улакка чабылдыбы? Улакка чуркайт, а. Улакка чуркайт дейт. Жакшы. Ошону сурап алдым. Так, мынакты карайык. Ким тартып эми мынакта? Ассалому алейкум. Так, бияка чыгып туруп көрөйүкчү эми. Мына. Бакалашканы алып атат. Издеп. Баклажканын ичинде 5000 сом. А, 5000 сом барбы? Опа, алып койду. Ошол боло үч жолу алды, э? Алгандык ошо үч жол алдын алса ошол. Үч жол. А ким коюп атат аны? Я. Ким коюп атат? Элдер коюп атыптыр. Баклажканын ичинде 3000 сом, 5000 сом дедиңиз, э? Үч жолу алганга алат. Эки жолу алды бул. Мынакей. Эки жолу алып тур уже. Бул жерде баклажка. Таштабай койду го дейм баклажка. Аяктарда полный. Сокулук жылкы базарындабыз, достор, жылкы. Мынакей Жекчанын аты Алат экен. Так, бир экөө номерин алып коелу. Байке, сатылат да булар, а? Канча сурап атасыз? 170, 200. Кайсысы 200? А, бул 170, а? Так, бул 170. Бунун жашы кандай? Жашы төрт асы. Жашы төрт асы. Боючу, бой? Бой өлчөгөн. Өлчөгөн жоксуз, а? Эмнелери бар эми? Улак. Үйүрдө жүрдүбү? Буттары таза. Дагы эле келди Самурдан. Сусамырдан, а? Жакшы. А булчу? Үч асы. Үч асы. Жакшы. Анын бою кандай экен? Онда өлчөбөдүңүз, а? 160. Бул үйүрдө жүрдү да бул да. Кандай? Үйүрдө жүрдү да бул да. Үйдө жүргөн, бүлүккө чалып жүргөн, булакка чалып жүргөн. Үйүр, күлүк, улакта чалып жүргөн дейт. Жакшы. Оны номер калтырасызбы? 505 0505 50 50 33 33. 33, 33. Достор, чаласыздар. Азыр кемчиликтер болсо, өзүңүздөр сурап билсеңиздер болот. Мен номерин алып койдум ушул номерге. Мына эки жылкынын ээси. Жакшы, видеону аяктайбыз, достор. Видео жакса, только лайкты басасыздар. Калган суроолорду комментарийда калтырсаңыздар болот. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.